Эфирде Лантар Сардак Сергеевичтер, алгачкы коногубузду менен тааныштырганга даярбыз. Кезектеги коногубуз бул кандай деп айтсак, Голливудду багынткан Кариптер деңизинин пираттары кинотасмасынан жаңы алдыңкы ролун аткарган Голливудду багынтып биздин Кыргызстанга келип ырчылык карьерасындагы жандандыткан азыркы тапта жакшы бир хиттин аткаруучусу деп айтсак болот. Джонни студиябызда. Саламатсызбы? Кутман таң. Жакшы эле алдыңыз. Гитараңыз колуңуздан түшөбү негизи? Чогуу уктайсыздарбы, чогуу жүрөсүздөрбү? Ушул кучактап алып уктайм да. Эртең менен кандай турдуңуз? Оңой эле турдум. Жакшы турдуңузбу? Негизи биздин кандай десем, ар бир ырчыга берген сурообуз ырчынын таңы кандай башталат? Ырчынын таңы негизи биздеги илхом түндө келет да. Түндө чыгармачылык менен көбүрөөк алек болом мен. Ошондуктан кээде баягы кеч уктаганга туура келип калып, анан кеч ойгонуп калабыз да кээде. Анан 6-7де туруш мен үчүн чындыгын айтканда кыйын да, бирок турганга туура келип калат кээде. Демек таңыңыз түштө башталат экен да. 10-11де башталат да. Кутман түш деп койсок туура болот экен эске ошондо. Гитара сиздин жашооңузда кандай орунду ээлейт деген бир суроону бергим келип жүргөн көптөн бери. Гитара бул эң сүйүктүү аспаптарымдын бири. Өзүм жекеле гитарада эмес, башка да аспаптарда ойнойм. Колумузда ойнойм, пианинода ойнойм, чопочордо, анан баянында ойнойм. Демек алдыңкы жылдары башка аспаптар менен дагы сизди күтүп калышыбыз мүмкүн. Буюрса, майда чопочор менен. Ооба, албетте. Ойноп көрсө. Болот. Гитара менен көбүнчө огондор жазам. Ошондуктан гитара көбүнчө көбүрөөк жакын да, жүрөккө жакын. Биз билебиз, азыр сиздин Күттүм атуу чыгармаңыз аябай хит болуп атат. Хит болуп кулактарды дүңгүрөтүп турган чакта. Анан бул суроондагы сөздөрдө бул суроого да жооп берип келе жатасыз. Ошентсе дагы дай бир жолу биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө Күттүм аттуу чыгарма тууралуу бир эки сөзсүз берип койсоңуз. Күттүм ай чыгармасынын обону биринчи жаралган, 2005 жылы жаралган. Анан мен негизи үйдө отуруп баягы гитара менен минтип кыңылдап обону чыгарып отуруп анан диктофонго жаздырып кое берем да. 2015 жылы жазылган, анан ошо боюнча жүрө берип 2017-2018 чейин жата берген да диктофондо. Анан сөзү жазылып, анан ушинтип жарыкка чыгып калды. Сөзү Айбек Курманбаев деген байке экөөбүзгө таандык, обону өзүмдүк. Анда биздин кандай угармандарга, көрүүчүлөргө, телекөрүүчүлөрүбүзгө ушул сонун чыгармачаңызды ырдап берип койсоңуз. Күттүм айдан баштайлы анда. Анда эмесе Джонни Күттүм ай чыгармасын. Биз кошулуп турабыз, бирок бузуп алсак да арынбаңыз. Кошулбаган болбойт го, уже сиңип калган эркен. Жарык болуп жашоодо жаралдым, жаркыным деп эркелеттим, сүй алдым. Жаным менен жаркыраган алтыным, жарды кылып кимге мени кыялдың. Мен сени күттүм, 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 күттүм ай. Жүрөгүм ооруп турат, сага жете албай. А мен өзүңдү издеп келемин, таба албай. Ал олоттой жанып, жанып күйдүм ай. Неге мен жаным сени мынча сүйдүм ай. А мен өзүңдү күтүп келемин, тажабай. Жүрөгүм жакындатпа эч кимди, жүдөттү го
жамгыр болуп төгүлүп ыйлап келе. Жабыркаган жүрөгүмдү тегесин мен. Мен сени күттүм, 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 күттүм ай. Жүрөгүм ооруп турат сага жете албай. А мен өзүмдү издеп келемин таба албай. Ал оттой жанып жанып күйдүм ай. Неге мен жаным сени мынча сүйдүм ай. А мен өзүмдү күтүп келемин тажабай. Өзүмдү күттүм, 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 күттүм ай. Жүрөгүм ооруп турат сага жете албай. А мен өзүмдү издей беремин таба албай. Ал оттой жанып жанып күйдүм ай. Неге мен жаным сени мынча сүйдүм ай. А мен өзүмдү күтүп келемин тажабай. А мен өзүмдү күтүп келемин тажабай. А мен өзүмдү күтүп келемин тажабай. Арыз берген бирөөгө аябай арнап жазганбыз го. Бул суроону дагы бир ирет сизге узатайын. Негизи 2015 жылы жаздым деп отуп эспер да, баары бир бирок баягы чыгарманы эгер жан дүйнөңөн сезип баргасаң, жан дүйнөңө берсең аябай сонун чыгарма болот. Башкача чыгат, э? Бул ырдын себеби болуш керек баары бир. Мындай баягы айтып аткам, жүрөктөн чыккандар жүрөккө жетет депчи. Албетте бул сөздөр дагы, обону дагы баягы жүрөктөн чыккан. Ошондуктан көп угармандарды багытты десем да жаңылышпайм. Анан албетте өзүмдүн жашоомон алынган, башыман өткөн сүйүү. Чоң сумма беле. Чоң сүйүү болчу. Күтүп алдыңызбы? Анан эми бул баягы жашоо ар кандай экен да. Үйлөнөм деп жүргөн кыз менен ошо эки жолго түштүк. Анан ошондон бери эле жалгызмын. Ошо тилекке каршы. Ооба. Ошол кызга арнап жазылган. Эми ал өттү кетти, сүйүү келер экен дегендей. Жок, бирок сонун ыр чыгып турду. Андай болбой калса бул балким болбой калмак. Жакшы эле эки жолго түштүңөр деген. Эми негизи ошо баягы элдин жүрөгүнөн тапкан жакшылардын баары ошо сүйүүнүн артынан чыгат эмеспи? Ооба. Ооба. Сүйүү темасындагы ырларды айтам да. Анан сүйүү болбосо дагы мындай ырлар болбойт болсо керек. Негизинен орусча айтканда все лучше, ой, все что не делается, все к лучшему деп коет. Анан эч качан көңүлдү түшүрбөй алдыга карай умтула бериш керек да. Ооба, жакында таптым, таптым деп ырдайт. Туура айтасың, негизи сүйүү деп калдык. Сүйүү баары бир жашоосун негизи жарымыздан көбүн ээлеп турат болуш керек сүйүү дегенде. Биз бүгүн биз мисалы чоң элерге арналган бир эфирди аткарып атабыз, өткөрүп атабыз. Анан чоң элерге болгон сүйүү дагы сөзсүз түрдө эбегейсиз бир чоң орунга ээ болот. Сиздин жашооңузда чоң элердин орду кандай болгон? Бала кезде момпосуларды жеп калдыңыз беле? Албетте, албетте. Чоң энем кудайга шүгүр дагы эле бар. Чоң энемдин колунан жармасын ичип, бозосун ичип, чөбөгөсүн жеп, катып койгон момпо сыйларын жеп дегенди туура айтасыз. Ошол эске кетет, эске түшөт. Анан албетте баардык чоң энелерге узун өмүр каалайбыз, ден соолуктар чык болсун. Бар болуңуздар, чоң энелер, жакшы көрөбүз деп. А сизди көрүп атабы чоң энеңиз? Чоң энем билбейм, чоң энем айылда, балким көрүп аткандыр. Өзү эрте турат да чоң энелердин баары. Ооба, ооба. Беш жарым алтыларда туруп алат. Көрүп атсаңыз чоң салам, чоң апа. Мен сизди сүйөм. Эң сонун. Чоң энелер жөнүндө айттык, куттуктадык. Анан дагы ушул чыгармачылыгыңызда алдыга карай чоң энеге арналган ыр жазсам деп ойлоп жүрөсүзбү же андай ойлор жокпу? Ушу кыстырма кылып айта кетейин, буюрса 14 февралда өзүмдүн жеке концертим болмокчу кыргыз драм театрында. Анан ошого буюрса жакшы ырларды даярдап атабыз, өзүмдүн альбомум.
Буга чейин ушул жарыкка чыккан ырларыман 5 ой бар да. Анан элдер ойлоп атышы 2, 3, 4, 5 ырым менен эле кантип концерт берген атасың депчи. Анан албетте 5 ырым менен концерт берген бул туура эмес деп ойлойм. Ошондуктан жаңы ырлар жазылып даяр болду. Жаңы бир 10-11 жаңы ыр жазылды. Алардын арасында албетте балалык тууралуу, балалык жөнүндө, албетте эне тууралуу ырлар бар, достор тууралуу, жана сүйүп жаткан ырлар болот. Элге тартуулай элексиз. Элге тартуулай элек, жарыкка чыга элек. Ошол концертте ошол жаңы ырлардын бет ачары болот. Өзгөчө концерт болот экен, жаңы ырларды угуп, биринчиден угуп, сонун болот экен. Анан сиздин жашооңузда чоң энеңиз кандай мындай өзгөчө бир таасир берди? Башкачалап атпайбы? Сиз айылда өстүңүзбү же шаарда өстүңүзбү? Мен өзүм баягы Нарын өзүндө өскөм, Нарын шаарында. Чоң энемдер болсо Нарын Атбашы деген Казыбек деген айылында турушчу. Анан чоң энем, чоң атамдар ошо чыгармачылык адамдар болчу. Чоң атам комузчу болгон, чоң атам ырдачуке жаш кезинде. Анан ошол талант ошо чоң атам, чоң энемден калса керек деп ойлойм да. Анан ошо чыңын берип койгонуңуздарга чоң рахмат. Демек сизди көрүп алганыбызга кубанып турушат экен да. Балким баягы ата энебиз кыялына жетпеген бир жумушун баласынан көргүсү келет деп айтышат го. Ооба, чынында биз чоң энебизге ден соолук каалайбыз. Ушундай бир таасир кылып, мээрим берип даяр берүүсү балким азыркы жөнүн күтө албак эмеспизби деген бир ой да келип кетиши мүмкүн. Январь кандай башталды? Жыл кандай башталды? Эмне менен алек болоюн деп жатасыз? Ырлар жазылып атат, клиптер тартылат. Ооба, бул сиздердин жумушуңуздар. Аны сурап эле коюш керек. Бирок башка бир пландар барбы? Январь айы менин туулган күнүмөн башталды. Биринчи январь менен өткөн туулган күнүңүз менен. Рахмат. Жылда эле ушундай жаңы жыл менен ошо туулган күнүм келип жакшы башталат, жакшы маанай болуп. Анан эми январь айы чыгармачылыкта жакшы эле жаңылыктар болуп атат. Биринчи ирет эс алдыңыз? Эс алганда биринчи январь, үчүнчү январга чейин эс алдык 3 күн. Анан калган күндөрү чыгармачылык менен алекпиз да. Эми январь айы баягы элдин баары эс ала турчу баягы мертвый сезон деп коет эмеспи. Той топур жок, ырдабайбыз. Анан ошол студияда эле ошол жакта эле концертке даярданып ошентип күндөр өткөрүп атабыз. Кассаны бухгалтерияны качан өткөрүп берейин деп атасыз? Качан кошулайын деп атасыз бирөөгө? Касса биз чыгармачылыкта гана айтыпсызбы? Жок, жеке жашоодо. Жеке жашоодо. Эми үйлөнгөндө балким бюджет болуп анан жубайыбыз менен чогуу балким кылып каларбыз дегендей. Планда жок деген. 2019 жонун күтпөй эле коюп анда. Эми балким билбейм, айта албайм аны. Өзүңүз кандай элестетесиз мисалы баягы сүзүшүп кетип анан барак түшүп кетип анан аны чогуу көтөрүп анан сүйүү болуп калып же болбосо. Эми да андай деле болуп кетиши мүмкүн. Балким азыр чыгып барат деле болуп кетиши мүмкүн да. Анан андай болсо каршы эмесмин, жашым деле келип калды. Анан эми баягы жүрөккө айта албайсың да, приказ бере албайсың да. Анан 2019 деле балким үйлөнүп калышым мүмкүн. Балким 2020, балким 2025. Айтор аны Кудай буйруганы. Кудай буйруганы. Ошо ырларыңызды ырдап жатканда, жаңы ырды чыкканда биринчиден ошо Атбашыга жибересиз да. Анан ошо чоң энелердин ата энеңиздин кандай десем сын пикирин билгенге биринчиден болушабы же досторуңар анан тиякты шаарда болуп унутуп калып же биринчи иретте ошо мен баягы ватсап группабыз бар биздин үй бүлө байке эмежем ата энем ошол жака жиберем ошолордун бир туугандардын баягы ой пикирин угуп андан кийин анан досторума жалпы тааныштарга жиберип турабыз да ошо Чет элдик ырлардан бир аткарып бербейсизби? Чет элдик ырлардан эсчарлардан көбүнесен ырдап калабыз. Эми негизи кыргыз чарларга, орус чарларга караганда чет элдик ырлар көп репертуарымда. Анткени мен баягы 10 жыл түрдүү ресторандарда, клубтарда ырдап жүрдүм. Анан акыркы ырлардан ырдап берейин. Айтылуу Лас-Вегас жергесинин деп баштабайсызбы? Бирок ырлар көп десең ушундай моментте эсиме келбей калат да. Да, болуп турат. Анда Джастин Бибер
Love Yourself деген бар. Бияқта чоң апалар көріп отсаң, эгоху үнле деген дейт болуш керек. Кыз жерлер давайбы деп. All the times that you're in my parade, all the clubs you're getting using my name. Think you broke my heart of your forgetfulness sake. Think I'm crying on my own lying. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still have it on. But you still hit my phone up. Baby, I'll be moving on. And I think you should be something I don't want to hold back. Maybe you should know that my mama don't like you and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, baby, you should go love yourself. And if you think that I'm still holding on something, you should go love yourself. Кыргызчасы ушундай. Негизинен четелдик ырларды аткарган сиз жеңилдекпи салыштырмалуу? Анткени баягы сөздөр да кыска болот, оондагы бир аз ийкемдүү болот эмеспи чыгыш ырларына кандайчы? Эми азыр оңой болуп калды. Мурда кыйын болчу, баштында баягы англис жырларды жаттап, тил биле элек кесте. Анан кийин баягы англиский курстарга барып жаттаган оңой болуп калды да. Анан ушу 10 жыл аралыгында репертуарда англис жырлардан бир калпайт басам 300-400 ыр жаттап анан ырдачубуз. Эми англис тилди сонун билип калдыңызбы? Эми 100% деп айтпайбыз албетте. Бирок Америкага барсам адашпайм да. Сүйлөшүп элдер менен үйүн таап кетем. Эң негизи курсагым ачты деген сөздү билсең эле болду. Калганыңго үйрөнүп кетесиң. Негизи кавер версияларды жазганда баягы чет элдик оонду алып туруп анан кыргызча сөздөрдү кошуп ырдаган бир гестер болуп калат эмеспи? Жармасылышыда шоу бизнеске тиешелүү инсандарды айтып жатам. Анан бир идея бар да, балким кыргызча оондурган англисче сөздөрдү жазып туруп ырдайт чыгасыңар дегенчи. Андай деле ооба, андай деле баягы ойго келген. Анан баягы өз убагы келгенде кыламго деп эле жүрөм да. Анан азырынча өзүмдүн чыгармачылыгымды тартуулайын деп ошо менен алек кылып жүрөбүз. Анан балким кылып калабыз, балким Гүттүмайды англисче ырдап калам же орусча ырдап калам, айтор кылса болот. Сиз жазып туруп таштап коюшуңуз керек экен да, 3 жылдан кийин ырдап чыгат экенсиз. Азыр жазып койсоңуз 2021-ге буюрса бышып калат ошол нерсечи. Жөн сизге чоң рахмат келип бергениңизге. Сиз менен сүйлөшүп отуруп дагы анан убактын учуп кеткенин дагы байкабай калыптырбыз. Келиңиз акыркы бир кыргыз чыгармасынан балким чоңолорго арнап туруп ырдап ошол менен куттуктап коюп, э? Чоң энелерге арналган ырды концерттен эле ырдап берейин. Азыр ошо жакында концертте дагы биздин эстрада бир жакшы айым бар. Аны айтпай эле коеюн азырынча ким экен. Ошол кыз менен дуэт жаздырып атканбыз. Ошону ырдап берейин азыр силерге. Келиңиз. Чачтарымдан көрүп кыялдарым алып учкан. Жазым менен жалгыз сезин,
менин жүрөгүмдө жашап келген жазым менен жарык кечим болгум келет сени менен байланамын тандаганым бул өмүрдүн берекеси Дүнімдің арнайым барын Тонық сүйі сезімдерін Жел қойноған чаштарыңдан Көріп қиялдарым алы ұчқан Жазым менен жарық кечем Менен жүрегімді жашап келген Жазым менен жалғыз сенсің Болғым келет сені менен Сені менен Жазым менен жалғыз сенсің Жүрегімді жашап келген Жазым менен жалғыз сенсің Болғым келет сені менен Сені менен Айбай жакты. Буйруса, буйруса. Жакында ушулдун бет ачары болот. Буларга клип тартып койдук. Буйруса 2-3 күндүн аралыгында силерге алып келип клипти ырды таштап кетебиз. Сөз түрдө жакшы бир чыгармалардын бири болчудай. Кийинки хитти буйруса күтүп алсак болчудай экен да. Жөн сизге чоң рахмат. Эфирге жакшы жакшы күн каалайсыз, жакшы маанайк. Мен кызым жакшы жылдардан болсун. Эфир Исланта Сардар силер көрүшүлөр. Кезектеги конокторубуз менен таныштырганга чейин дагы убакыт бар. Чейин биз бүгүн биз чоң элдер темасында сүйлөшүп жатабыз. Андыктан келиңиздер биргеликте. Кутмантан ардактуу силер көрүшүлөр, келиңиздер ойгоноло, таңшала берисиңиздер, көрүшүп жатабыз.